Баарыңыздарга салам. Мына мен ушул газ плитаны жууганы турам азыр. Эми карасаңыздар, аябай майланып, эми прям шумдук болуп кеткен. Бул көптөн бери туруп калгандыктан мен аны эмне менен кетирем? Азыр Фаберликтин средство для чистки духовок и плит деген каражаты менен ушуну сүртүп чыгамын. Мына мен бир колпачок менен эле куюп алдым, өзүмдүн эле колпачогуна мындай тегерете куюп чыгамын дагы, тегерете куюп чыктым дагы. Мен муну ровный слой менен баардык жагына сүрүп жатамын. Азыркы учурда баардык жагына бирдей сүргөндөн соң мен 15 минутта коюп коемун. Жагын бул жак айнектерин да коюп койсок болот. Мына, байкасаңыздар, визуально уже тазаланып калды да. Визуально мындай акырындан сүрсөм да, уже кетип баштады да. И 15 минуттан кийин мен муну жууп тазалап коемун. Арадан 15 минуттай өттү. Мына, кетирип баштадым. Эч кандай катуу усилия кылган жокмун, жөн эле сүрүп коюп атам. Катуу усилиянын деле кереги жок бул жакта, кырып жышмай деген жок. То что хорошо, жөн эле кетип калат да. Мына, көрдүңүздөрбү, 15 минутага эле коюп койдум, болду, ошол эле жетиштүү болду. 15 минуттан кийин менин газ плитам таптаза болуп калат, баштагыдай абалына келип калат. Карасаңыздар, бир эле сүрүп эле кандай сонун кылып тазалап алсак болот. Бир эле мындай сүрүп эле, эч кыйынчылыгы жок эле. Аябай сонун средство, баасы дагы чөнтөккө чак келет, анан аябай көпкө жетет. Духовка жуусаңыздар болот муну менен, казандарды жуусаңыздар болот. Прям ар бир үйдө болушу керек да. Бул жашоону көнүмдөп, биздин жашоону аябай жеңилдетет. Мына, мен муну жуугуча барып, муну коюп койгучу 15 мүнөт, мен башка оокатымды кылып келе калдым. Ал оокатым бүтүп калды дагы, келип кайра муну, мына, 5 минутага жетпей тазалап коюп атам да. 2 минутада газ плитам уже жылтырайт. Эч кандай чийилген жок, эч нерсе болгон жок, көп күч короткон жокмун. Мына, уже тазалап койдум. Баш аягы мага именно тазалашка, чынын айтканда, 5 мүнөткө жетпеген убакыт кетти. А эгерде күткөнүмдү эсепке алсам, баш аягы газ плитаны тазалаганга мага 20 мүнөт убакыт кетти. Ошонун 15 минутасын мен күттүм, а 5 минутасы гана тазалап койгонго кетти да. Баш аягы эч кандай эч жери чийилген жок, баары сонун боюнча калды. Результат шикарный прям. Бул ар бир үй кожойкесинин жумушун аябай жеңилдеткен каражат. Мына, көрүңүздөр өзүңүздөр, результат шикарный. Бир сыйра сүрүп койдум, болду, бул уже даяр.